Ошол эмелер, ниетибиз ишке ашып кетсечи, урматтуу бир туугандыктар, кыргызстандыктар, мына моякта балдар келиптир, бир туугандар Кыргызстандын ар кайсы өрөөнүнөн, Көлдөн, Нарындан, Алай, Кемин, Нарын, Бишкек. Бишкек. Мына бир туугандар бир эле, эй, ушундай биригүү качан болду эле биздечи? Кыргыз элинде эч качан болгон эмес. Мына Садыр Нуркожоевич кыргызымдын талайына жаратып коюптур, э. Бүт кыргыз эли биригип атат, алтындарым, э. Келгиле, ушул нерсени колдойлу, баарыбыз тең колдойлучу, э. Тартпайсыңарбы силер деле видеого? Ооба, туура. Э, мындай кылгыла, ушул нерсени колдойлу, э. Колдоп, могу видеолор менен таратып, Фейсбук, тияк бияк менен иштеп коелучу кичинечи. Туура. Себеби мындай болуп атат да маселе деген, азыр Кыргызстанга кичине акча керек бюджетке, бир туугандарым, э, алтындарым. Бюджетке акча керек болуп атат. Тетиги Россиядагы, Турциядагы, чыкса, бүт дүйнөдө каякта кыргыздар жүрсө, мен кайрылам силергечи, бир туугандар. Буяка Садыр Жапаровдун өкмөтүнө поддержка керек, суранам силерден. Счет ачылды, счеттун немесин беребиз, официально кагаздары бар уже. Кагаздарын алып чыксаң, номерлерин азыр кое тур, анда номерлерин жазатып келебиз, бүт WhatsApp группаларга чыгарабыз. Балдар иштеп атат, бүгүн кечке чейин бүт координаттар чыгып калат. Садыр Жапаровдун өкмөтүн колдоп коелу, бир туугандар. Бул Садыр Жапаровдун өкмөтү менин баламдын өкмөтү деп ошентип эсептегиле. Эртең ошол өкмөткө сенин балдарың келип отурат, неберелериң келип отурат. Башка чужой киши келип отуруп калбасын, чыныгы патриоттор келип отурсун. Алтындарым, бюджетте акча жок болуп атыптыр, колдоп коелу, э. Колдойсуңарбы? Колдоп коелу. Жок, анан айтабыз, эмесин айтабыз. Жок, айтабыз, анан көрүнбөйт экен, көрүнбөйт экен, талашпачы. Ынтымак жолдо. Мына кой деп койгулачы, талаша эле берет, э. Алтындарым, анан мындай дагы сөз көп болуп атыптыр, э. Бир өчүрүп туруп, кайра экинчисин тартсаңар, ошондо эме болот. Болду, сен өчүр.